Саламатсыздар ба? Менин аты жөнүм Марс Тулегенов. Бүгүн биз сиздер менен журналисттер үчүн кызыктуу жана түшүнүктүү болгон пресс-релизди кантип даярдоо керектиги тууралуу сөз кылмакчыбыз. Бул күндөрү ар бир басма сөз кызматы чакан жалпыга маалымдоо каражаты катары карасак болот. Алар Facebook, Instagram, Twitter, YouTube сыяктуу коомдук тармактар жана WhatsApp, Telegram сыяктуу мессенджерлер аркылуу элге ар түрдүү форматтагы маалыматтарды тартуулай алышат. Айрым ири басма сөз кызматтарында өзлөрүнүн чакан радио, телестудиялары дагы бар. Бирок мындай болгон күндөрдөгү басма сөз кызматтары элге маалымат жеткирүү максатында биринчи кезекте жымыкалар менен иштешет. Бул түшүнүктүү. Анткени жымыкалар элди маалымат менен камсыздоону жакшыраак билишет жана да алардын бул жакта мүмкүнчүлүктөрү кененирээк. Ал эми басма сөз кызматтары үчүн журналисттер жымыкалар менен иштөөнүн негизги куралы бул пресс-релиз. Күндө ар бир редакцияга ондогон пресс-релиздер келип түшөт. Бирок алардын аз гана бөлүгүнүн негизинде журналисттик материалдар даярдалат. Журналисттин кызыгуусун жарата алган пресс-релиз кандай болушу керек? Алгач ойлоно турган нерсе маалыматтык себеп. Маалыматтык себеп жок болсо, пресс-релиз дагы жок. Маалыматтык себеп адаттагыдай пресс-релиздин аталышы катары кетет. Аны бир сүйлөм менен туюнтканга аракет кылгыла. Маалыматтык себепке байланыштуу ким, эмне, качан, каякта деген суроолорго жооп берген маалыматтарды камтыганга аракет кылгыла. Анын журналисттер үчүн кызыктуу болуусунда ойлонгула. Талант Мамытов самбо боюнча улуттук курама команданын мүчөлөрү менен жолугушту дегендин ордуна. 6 январда Талант Мамытов самбо боюнча дүйнөлүк чемпионатта ийгилик жараткан спортчуларга жогорку кеңештин сыйлыктарын тапшырды деген туура болот. Негизи пресс-релизди жазып жатканда ал эмнеси менен журналисттерге кызыктуу болот деген суроонун үстүндө такай ойлонуу керек. Анткени жымыкалардын көбү жаңы маалыматтарды, актуалдуу темаларды, кызыктуу каармандарды издешет. Пресс-релиз кызыктуу болуш үчүн анда төмөнкү нерселер болгону жакшы. Андагы маалымат окурмандарга кызыктуу болуш керек. Анда мурда белгисиз кызыктуу маалыматтар дагы камтылыш керек. Айтылып жаткан маалымат актуалдуу болушу керек. Маалымат коомдун кызыгуусун жарата алыш керек. Жаңылыкты адамдар жаратат. Анда коом кызыккан адамдардын пикирлери бар, жакшы пресс-релиз жаңылык түрүндө жазылат. Башкача айтканда, аңтарылган пирамида принциби колдонулуш керек. Башында эң маанилүү, актуалдуу маалыматтар келтирилип, ылдыйлаган сайын маанилүүгү азайган маалыматтар берилет. Мына ошондо пресс-релиз менен таанышкан журналисттер анын аталышы жана башын гана окуп, ал эмне тууралуу экенин дароо билип, өзүлөр үчүн пресс-релиздин баалуулугун аныктай алышат. Мындай пресс-релиздин журналисттин кызыгуусун жаратуу ыктымалдыгы жогорураак. Пресс-релиздин жасалгаланышы дагы чоң мааниге ээ. Жакшы даярдалган пресс-релизди окуу ыңгайлуу жана керектүү маалыматтарды табуу жеңил болот. Шапкеси. Ар кайсы уюм пресс-релизди ар башкача жасалгалайт. Расмий документтердин шапкеси болот. Анда мекеменин аталышы, пресс-релиз даярдалган же таркатылган датасы, байланышуу маалыматтары, телефондор, почта келтирилет. Аталышы. Маалымдуу болуп, адамдын көңүлүн өзүнө тартуусу зарыл. Бул жерге маалыматтык себепти алып чыгабыз. Ал кайсы суроолорго жооп бериш керектигин мурдараак айта кеткенбиз. Эскерте кетчү нерсе, пресс-релиздин аталышын чоң тамгалар менен жазбагыла. Аталышы чоң тамгалар менен жазылган жаңылыкты издөө кызматтары жактырбайт. Андай жаңылыктын табылышы кыйын болуп калат. Анында журналисти аталышын кайра жаздырып убара каласына. Убактылуу журналист мындайды жактыраары күмөн. Лид. Бул башкы абзац, анда текст тууралуу негизги маалымат камтылат. Аталышы менен литти окуган адам пресс-релиз кайсы окуя тууралуу, анын себептери эмне, ал эмнеси менен кызыктуу экенин
біле алады. Ал бир, эки сүйлөмдөн туруп, ким, эмне, качан, каякта жана кантип деген суроолорго жооп бериши керек. Негизги текст. Фактыларды, кызыктуу маалыматтарды келтиребиз. Бир абзацта бир маанилүү маалыматты берген туура. Кантип, эмне болот деген суроолорго жооп бергенге басым кылгыла. Комментарийлерди берип, цитаталарды келтирген жакшы болот. Цитаталар маалыматка ишенимди арттырат. Бирок бардык эле цитатага жарай бербейт. Адистердин окуяга, фактыга баа берген жерлерин гана цитата түрүндө берген туура болот. Башкача айтканда, цитата кыска нуска болгону жакшы. Журналисттерди жөн эле пресс-конференцияга чакырып жатсаңар, комментарийлердин зарылчылыгы жоктур. Бирок адистердин комментарийлерин келтирсеңер, журналисттерге теманы түшүнгөнгө жеңилирээк болмок. Байланыш маалыматтары. Байланышуу маалыматтарын сөзсүз жазгыла. Пресс-релиздин шапкесинде уюмдун телефон номерлери берилген күндө да жеке сиз менен байланышууга мүмкүн болгон маалыматтарды жазгыла. Пресс-релиздер журналисттер үчүн колдонууга жеңил болушу керек жана анда материалдарды жазганга бардык маалыматтар камтылышы керек. Мисалы, пресс-релизге тиркелген сүрөттөр кеңири колдонулган форматтарда PNG жана JPEG форматындагы жакшы сапатта, башкача айтканда узун туурасы 450-300 пикселден кем эмес болуусу зарыл. Пресс-релизди эч качан PDF форматында бербегиле. Анткени журналистке пресс-релиздеги маалыматты колдонгусу келсе, аны кайрадан өзү терип чыгууга туура келет. Пресс-релизди RTF форматында жиберген туура. Анткени бул форматты кандай гана программалык жабдык болбосун, Windows бу же Mac бу окуй алат. Бул сабакта айтылгандарды өз ишиңерде колдонсоңор, силердин пресс-релиз көптөгөн башка пресс-релиздерде жараксыз, чаң баскан кагаздардын арасында калбай, журналисттин кызыгуусун жаратып, жарыяланып калуу мүмкүнчүлүгү кыйла жогору болот.